Достор, шашылыш түрдө 72 000 долларга ушундай үй сатыкка чыкты. Документтери баардыгы бар, оформления га даяр. 3 соток участокто, Новопавловка районунда, трассадан ылдый көздөй, мектепке, садикке, башкасынан да жакын жерде, бир 500 метр аралыкта болуп калат. Мынакей, бул жака асфальт жол, жолдун боюнда. Бул жакта газ бар, канализация да жакында келет, суу, свет баардыгы бар. Үй ПСО, аягына чейин бүтүрүлө эле экен. Өзүңүз аягына чейин бүтүрүп жашасаңыз болот. Кирпичтен салынып, мынакей, ортосундагы газоблок менен салынып аткан, салынган экен. Мынакей, 3 соток участок. Мынакей, тегерек четин баардыгы тең тосулган, дарбаза коюлган. Мына, машина киргенге дагы кенен орун калтырылган. Бул жерде ушундай подвал бар, кышкысын соленья ларды сактап койсоңуз болот экен. Ушундай кирпичтен салынган, үстүн баардыгын аягына чейин бүтүрсөңүз болот. Шашылыш түрдө баасы арзан баага чыгып жатат. Ушундай комнаталары, бул жакта эки комната, жашай турганга шарты менен эки комнатасы менен экен. Мындай киргенде эки комната, времянка бар. Бул жакта ушундай быт чечкен жай, биягында санузел, мынакей, душевой, ажаткана аристен коюлган, кенен болуп турат экен. И бул жагында дагы эки комнатасы бар. Биякта ушундай кухня кылып колдонуп турат экен. И бул жагында дагы бир комнатасы бар. Кимге кызык болсо, 0704 089 085, дагы бир номер 0706 086 590 номерлерине чалып кайрылсаңыздар болот. Новопавловка району, трассанын ылдый тарабында. Шашылыш түрдө баасы 72 000 доллар, дагы сүйлөшүү жолдор бар, чалып алыңыздар.